Кечээ бирөө байкабай мага 40 000 сомду лишний салып коюптур МБанкыма. А мен бир саатта эле аткарып жибердим аны кайра ошол салган номерге, телефон номерге МБанк. Так что элди честный ликке үндөп аткан соң, өзүм биринчи честный болушум керек. Анан муну калптай албайт ошол салган Жанузак Б. Анткени МБанкта изи калат да, кимден келди, кайра кимге кетти, бүт калат издери, скриншоттор калат да. Жана муну калптай албайт анын тууганы, Жанузак Бнын тууганы Эльвира. Калптай албайсыңар. Абдан рахмат айттыңар кайра кайра. Ошол анан тиги мен жанагы ошол криминальный видео боюнча заказ алгам да, байкабай 40 000 сомду лишний салып алыпсыңар. Кайра бердим. Элди честный ликке үндөп аткан соң, өзүм биринчи честный болушум керек да. Анан андыктан кимди ким алдап кетти, сайып кетти, миллиондорго жыгып кетти, качып кетти, карматпай кетти, куйругун түйүп кетти, бүт кайрыла мага, оозуңа таш отура бербей. Менин видеолорум абдан эффект берип атат. Правоохранительный органдар иштеп атат. Андан тышкары, менин видеом чыккандыктан уялгандарынан жерге баса албай калгандыктан, анткени кыргызчылыкта тууган туушкан эл, жер, журт деген бар, кайын, кайната, тай ата, тайэке дегендер, тууган тааныш, сүйлөшкөн кызы, жигити деген бар. Уят да, уят да, уят болушат да. Анан андыктан уяттан кутулуш үчүн бүт кайрып бере беришет акчаларын, эффект болуп атат. Ошол мага ошо поисковый видеого заказ берем дегендер, менин WhatsApp номерим, голосовой эле таштап койгула, чалып отурбай эле: 0509 33 32 31. Ошол элди честный кылган соң, өзүм честный, в первую очередь.